Калды. Вот Нургелди деп чыкты. Нуркен, Нуркен турайын деп атат да кичине. Эки менен келди атат. Ой, бля! Ой, бля! Ош. Тургундарды куткарып жаткан КАМАЗ бир адамды тебелеп кетти, ал жеринде каза тапты. Оштогу Озгур айылында селден качкан элди жүктөп жаткан КАМАЗ жылып кетип, бир адамды тебелеп, ал жеринде каза тапканын Ош мэриясы билдирди. 19:30га карата алынган маалымат боюнча, Төлөйкөн айылындагы Араван, Ак Буура каналында жети автоунаа агып кеткен. Төлөйкөн айылында эс алып жүргөн төрт адам азырынча дайынсыз болууда. Жалпы 134 үйдү сел каптап, 17 үйдүн дубалы бузулган. Болжол менен беш автоунаа селден жабыркаган. Селдин кесепеттерин жоюу жана издөө иштерин жүргүзүп жатышат. Маалымат булагы: Клооп Медиа. Барбы? Турган эчтеке жок. Ол жерде токтолбойт. Бүгүн мындай күтүлмөгөн жол болсо кайта. Ошто сел агызып кеткен төрт жаран изделүүдө. 2024-жылдын 14-июль күнү саат 14:00 чамасында жааган жаандын кесепетинен Төлөйкөн айылында жана Узгур айылынын Бөрүбай ата эс алуучу жайында сел журуп, Төлөйкөн айылындагы Мөл Булак эс алуучу борборунда төрт адамды сел суусу агызгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Алдын ала маалымат боюнча, бир үй бүлө: Дн, 1980-жылы туулган, кыздары М, 2005-жылы туулган, М, 2014-жылы туулган жана С, 2018-жылы туулган. Жеринде УКМдин куткаруучулары издөө куткаруу ишин жүргүзүүдө. Мындан сырткары, 500дөй адам коопсуз жайга эвакуацияланды. Маалымат булагы: УКМ пресс борбору. Ассалому алейкум, мусапырда эмгектенип жүргөн мекендештерим! Сиздерге Москва шаарынан кайрылып жатабыз. Баардык документтерди жасайбыз: ИНН, СНИЛС, медкнижка, перевод, паспорт, ДМС, трудовой договор, детский полис, регистрация 3 айга квартирага коюп беребиз, регистрация 9 айга квартирага коюп беребиз, базасын бир ай сайын текшерип беребиз. Биздин WhatsApp связь номерлерибизге +7 936 144 40 73 номерине кайрылсаңыздар болот. Бишкекте 16 жаштагы Карина Жалилова дайынсыз болууда. Бул тууралуу Ленин райондук ички иштер башкармалыгынан билдирди. Маалыматка ылайык, ал 12-июлда саат 18:30 чамасында Тыналиев көчөсүндөгү үйдөн чыгып кеткен бойдон кайтып келген эмес. Кыздын апасы эртеси күнү милицияга кайрылган. Белгилери: бою 160-165 сантиметр, ак жуумал, арык чырай, кийген кийими боз түстөгү футболка, кара шым, сары бут кийим кийип жүргөн. Өзгөчө белгилери: көздүн көрүүсүн оңдоо үчүн көз айнек тагылынат. Көргөн билгендер болсо 0312 35 29 47 же 102 номерларына чалсаңыздар болот. Булак: Супер Кежи. Телефону бар беле? Чыкпай турайык, чыкпай турайык. Субханалла, субханалла.